Экономика бүгүн уктуруусу. Программаны экономика илимдеринин доктору профессор Жусуп Биримбаев алып барат. Саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун радио угуучулары. Бүгүн Манас радиосунда экономика дүйнөсүндөгү маселелерди кароо программасын баштайбыз. Буга чейин дагы Манас радиосунда бир топ программалар өттү эле мурун экономика дүйнөсүндө деген. Бүгүн ошолордун ичинен акырындык менен Кыргызстанда болуп жаткан экономикалык саясаттын жүрүшүн, ошолордун ичинде олуттуу маселелерине көңүл бурмакчыбыз. Бүгүнкү биринчи ушул маектешүүбүздө кыргыз мамлекетинин эки мамлекет ортосундагы мамилелерин кандай болуп атканын баштайлы деп турабыз. Мунун ичинде эң олуттуу маселе жакында болуп өткөн Россия Федерациясынын Кыргызстандагы эки жактуу сүйлөшүүлөрү жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Себеп дегенде бул жагынан келгенде аны Россиядан баштаганыбыздын себеби, биринчиден биз и Россия мамлекети Евразиялык экономикалык союздун толук кандуу мүчөлөрү бир тараптан, экинчи тараптан эки мамлекеттин ортосундагы экономикалык мамилелер өзгөчө Кыргызстан үчүн өтө чоң мааниси бар. Себеп дегенде биздин экономикалык мамилебиз негизинен Россия менен байланышкан. Биринчи орунда ушул экономикалык көрсөткүчтөр боюнча Россия Федерациясы биринчи орунда турат. Ошондон баштамакчыбыз. Бирок ошол эле мезгилде айтып коелу, мындан кийин дагы биз башка мамлекеттер менен, Кытай мамлекети менен, Түрк мамлекети менен, Европадагы мамлекеттер менен эки тараптуу экономикалык мамилелердин дагы эмне себептен ошондой болуп аткан өзгөчөлүктөрүн, себеби Кыргызстандын экономикалык саясатынын дагы бир мындай максаттуу түрдө алдыга жылуусун жүргүзүш үчүн сөз кылабыз. Эми ошол Россияны менен Кыргызстандын ортосундагы мамилелерди ала турган болсок, акыркы мезгилдеги келишимдерге кол коюлганда Кыргызстандын көз карандысыз болгондон берки биринчи жолку эки тараптуу сүйлөшүүлөрдө эң чоң суммадагы келишимдерге кол коюлду. Бул сумма 6,3 млрд суммадагы, доллардагы суммадагы келишим болду. Бул өтө чоң сумма экенин айтып өтөлү. Биринчиден бул келишмелер жөнүндө дагы Кыргызстанда ой пикирлер ар түрдүү болуп аткандыгын биз кабардарбыз. Себеп дегенде кээ бирлери ошол эле Россия менен болгон мамилелерди Россиянын алдында Кыргызстандын көз карандылыгы дагы күчөп баратат деген мамилелер көз караштар бар. Ошонун эле ичинде кандайдыр бир орустардын таасири Кыргызстанда күчөй турган жөнүндө көз караштар бар. Бирок биз ошол көз караштардын анализин карап отурбастан, биз экономикалык жактан, себеби бул келишим толугу менен экономика менен байланышкандыгы үчүн ошол жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Биринчиден айтып кете турган нерсе, ошол 6,3 млрд доллардын жалпы суммасы бүгүнкү күндөгү келишимдердин ичинде, ушу 28 жылдагы келишимдердин ичинде эң чоң суммадагы келишим экенин баса көрсөткүбүз келип атат. Анан дагы бир нерсеси салыштырып кете турган болсок, биздин ошол коюлган келишимдин жалпы көлөмү биздин жалпы болгон тышкы карызыбыздын жалпы көлөмүнөн ашыкча болуп атат. 10%-тен 12%ке чейин ашык болуп атат. Бул деген эмнени айтат? Биринчиден муну жана карыз катары түшүнгөн болбойт. Муну биринчи айтып коелу. Себеби бул келишим деген эки мамлекеттин ортосундагы иш биримдик жөнүндө сөз болуп атат. Ошонун ичинде, иш биримдиктин ичинде биринчиден эмнесин айтышыбыз керек? Кайсы тармактарды, экономиканын кайсы тармактары, мындай кыймылдатып кете турган тармактары жөнүндө сөз болуп атат. Бул жагына келгенде кыргыз өкмөтү менен ошо Россия өкмөтүнүн ортосундагы байланыштагы эң чоң жетишкендик биздин локомотив боло турган экономикалык секторлорго байланыштуу болуп атат. Себеп дегенде ошол 6 миллиарддын жарымынан көбү негизинен биздин тоо кен байлыктар менен байланышкан болуп атат. Бул деген өтө узак мөөнөткө
мындай эсептелген, анан ошонун эффективдүүлүгүн арттыра тургандыкка мүмкүнчүлүк бере турган нерсе. Экинчи жагынан келгенде, ошондон кийинки сумма 1 миллиарддан ашык суммасы өнөр жайга бөлүнүп атат. Себеби өнөр жайга бөлүнгөнү ошол эле Тоо кентин аркасында болуп жаткан, өндүрүлүп аткан жанагы чийки заттардын бардыгын кайра ушу Кыргызстанда иштетүү маселелери жөнүндө сөз болуп атат. Толугу менен эле ошо Тоо кен өнөр жайын эмес, ошонун ичинде айыл чарбасынын дагы кайра иштетүүсү бар, ошонун ичинде жеңил өнөр жайы бар, ошонун ичинде башка өнөр жайларды дагы мындай колдой турган мүмкүнчүлүктөр пайда болуп атат. Эгерде ошол эле мезгилде алып карасак, үчүнчү сектору, экономикалык сектор, ошол сумманын ичинде каралган сектор, бул 0.5 миллиарддан ашык акча айыл чарбасынын, айыл чарба секторуна деп атат. Бул дагы бир эле фермерлердин же болбосо жанагы дыйкан чарбаларынын керектөөсүн эмес, бул деген жалпы айыл чарбасынын, ошонун ичинде айыл чарбасын кайра иштетүү, айыл чарба продукцияларын кайра иштетүү маселесин дагы камтыган бир көрсөткүч болуп атат. Эми ушул ушундай чоң маселе тургандан кийин бир нерсени айтып коюшубуз керек. Биз муну бекеринен сырткы карыздар менен байланыштырып аткан жерибиз жок. Себеп дегенде ошол жагына көңүлдү өтө көп буруш керек да. Себеп дегенде биздин тышкы карызыбыз жөнүндө коркунуч бар. Чындыгында Евразиялык экономикалык биримдиктин талабы боюнча ВВП'нын 50%-ын ашпаш керек тышкы карыз. Бүгүнкү күндө биздин тышкы карызыбыз 57% болуп атат. Ушундан көбү коркуп атат. Ошон үчүн мен байланыштырып атканым ушундай болуп атат да, ошол коркунучтан качыш үчүн. Себеп дегенде биз ошол 6 миллиард доллардын эң жок дегенде 0.5 эффективдүүлүгүн камсыз кылсак, ар бир доллардын 50 центин камсыз кыла турган болсок, эффектин камсыз кыла турган болсок, ошол эле көрүнүп аткан 57%-тин тышкы карыздан 50%-тин 0.5 төмөндөп кетет. Жанагы ички дүйнө продукцияга болгон катышы 0.5 төмөндөп кетет. Бул эмне дегенди түшүндүрөт? Бул деген ошол эле мезгилде 0.5 төмөндөгөнү Кыргызстанга дагы тышкы каражаттардан, тышкы финансылык ресурстардан колдонуп экономиканы дагы алдыга жылганга жол ачат деген сөз. Себеби бул Евразиялык экономикалык союздун талабына да жооп берет. Бул деген жалпы экономикалык талапка жооп бере турган маселе. Ошон үчүн бул жагын ойлонушубуз керек да. Бирок бул жерде эки маселе бар. Кантип эми ошону ишке ашырабыз деген. Бул мындай узак мөөнөткө жасалган кадам болуп турат. Бирок ошону жасаганда эми мурунку өзүбүздүн терс тажрыйбаларыбызды эске алып, өзгөчө Тоо кен байлыгындагы кум төрдү эске алсак, ошолордогу терс тажрыйбаларды эске алып план менен иштей турган болсок, сөзсүз түрдө биз анын эффективдүүлүгүн камсыз кыла алабыз. Бул эмне дегендикти билдирет? Биринчиден ошол келген акчанын, келген инвестициялардын бардыгын кандай механизм менен колдонушубуз керек? Бүгүнкү күндө эки жолу бар болуп атат да. Эми Кыргызстандын шартында ушундай мүмкүнчүлүк бар. Бул жөнүндө өкмөт да ойлонуп атат, өзүнүн ишин кылып атат. Бул жөнүндө тийиштүү министрликтер дагы өзүнүн ишин жүргүзөт. Бирок ошонун ичинде башка көз караштарды дагы чогултуп, мындай кеңеш жасаган дагы туура болот деген ойду айтып атабыз да. Эки жол дегенибиз бул бир. Биринчиден Кыргызстанда кыргыз орус фонду бар, экономикалык фонду бар. Ошол аркылуу, өнүктүрүү фонду аркылуу колдонсо болот. Себеби дегенде бул деген жанагы тышкы карыз менен эч кандай тиешеси жок нерселер. Себеби бул механизмди азыр Кыргызстандагы иштеп аткандар дагы өзүнүн тажрыйбасын алып калышты. Менин оюмча ошол фонддогулар дагы бул жөнүндө көбүрөөк ойлонсо жакшы болот эле деген ойду айткым келип атат да. Экинчи тарабы бар, бул түздөн түз байланыш тараптары бар. Мисалы ошол эле келишимде мисалы мындай адрестүү түрдө жер уй кен байлыгын алыш үчүн 600 миллион доллар узак мөөнөткө каралып отурат. Буларды ала турган болсок, демек аларды жана түз байланыш менен чечиле турган маселе кыла турган болсок дагы жакшы болот эле деген сөздө. Бирок ошону менин оюмча азыр жанагы өкмөт дагы өзүнүн ошол пландарын түз бүтсө,
Анан ошону дагы мындай бир талашып тартышып чечиле турган болсо, биз көп жанагы башыбыздан өткөн терс окуялардан алысыраак болобуз деген ой бар. Муну айтып атканымдын себебин дагы бир себеби бар. Себеп дегенде бизде мына биздин президентибиз Жээнбеков дагы, премьер министр Абылгазиев да айтып атат. Бул кен байлыктар деген кыргыз улутуна таанды. Элдики бул дегенде мындай деп атат. Бирок ошол эле мезгилде ошол айтылган сөздөр канчалык мындай татыктуу сөздөр, туура сөздөр болгонуна карабастан, юридикалык базасы жок болуп атат да ошол сөздөрдүн. Юридикалык базасы дегендин себеби биздин конституцияда жазылып калган да. Элдик менчик деген түшүнүк жок. Мурун улуттук менчик деген бар болчу, азыр жок. Ал жерде жанагы кыргызча айтканда тумандуу бир түшүнүктөр бар да. Мисалы ошол эле кен байлыктар Кыргыз Республикасынын кен байлык жанагы тоо таш, суулар, жайлоолор, ушулардын бардыгы Кыргызстандын Кыргыз Республикасынын менчиги деп койгон. Мындай деген менчик экономикалык терминде да жок, экономикалык могу тийиштүү процедураларда да жок нерсе. Ошон үчүн буларды кандайдыр бир түрдө акырындык менен эмеге келтириш керек да. Мындай закондуу, мыйзам ченемдүү алга келтириш керек. Анан ошондо ошол юридикалык базасына таянып Кыргызстандын ичинде жана ызы чуусуз жол тосмою жок, дегендей мындайлары жок маселелерди чечкенге жол ачылып калат. Себеби эгерде биз ошол улуттук менчик деген терминди киргизе турган болсок, анда ар бир өндүрүлгөн баягы кен байлыктардын бардыгы эсеби элдин алдында отчет берилип турат. Ошол эле жерде жергиликтүү калктын үлүшү дагы так айтылат. Ошол кен байлыктын тегерегинде жер алган жергиликтүү элдердин үлүшү дагы, ошол эле мезгилде жалпы кыргызстандыктардын үлүшү дагы толугу менен баягы контролго алынып калат да. Анан ушуга байланыштуу агай, мисалы могул негизи жанагы маалымат жеткиликтүү деген проблема негизи бизде көп болот болуш керек дейм. Ошо өкмөт баягы эл менен жакшы иштешип, ар бир нерсени толук түшүндүрүп, түшүндүрүү иштерин аябай жакшы жүргүзүш. Аябай жакшы маселе болуп атат да ушул. Как раз ошону айтып атканың аябай жакшы маселе болуп атат. Себеп дегенде бизде Кыргызстанда могу экономикалык маселе масс медианын сыртында калып калып атат. Себеби экономикалык информация бизде ушак катары кетип атат да көп жерде. Анан ошол кандайдыр бир могу коомдун ичинде мындай толук түшүнүк алып келбей атат да. Ошон үчүн могу туруктуу түрдө масс медиада дагы өзгөчө мамлекеттин өзүнүн масс медиасында мындай нерселер көбүрөөк орун ала турган болуп, ошол жерде керектүү адистер чакырылып толук мындай талаш тартыштарды жүргүзсө жакшы болмок. Талкууларды бүт, саясий бүт жагын талкууларды жүргүзүп, элге маалымат жеткирсе баягы туура эмес күчтөр кээде колдонуп кетип атат да, баягы провокация кылып жиберип атат. Туура, анан ошо кече Уран окуясында ошондой болуп атат да. Ошон үчүн буларды толугу менен мындай адистердин көз карашына коюп мындай талкууласа баягы элде дагы мындай түшүнүк пайда болот да. Анан ошол жагы кичине жетишсиздик жагы болуп атат. Абдан туура маселе. Муну баягы информациялык маселени азыр катуураак коюшубуз керек да, мурункудан дагы. Себеп дегенде ушул биз азыр эми Россия менен Кыргызстандын ортосунда мамилени карап атабыз. Макалда айткандай болуп калдык да, баягы сүт кооз күйгөн, айран үйлөө жетти дегенде коркуп калдык. Анан биз азыр эми ошо Россия менен Кыргызстандын мамилесин айтып атабыз. Дагы сөз кылабыз. Андан башка мамлекеттер да бар биз менен мамиле кылып аткан. Аларды айтканда дагы жаңы маселелер чыгат. Себеп дегенде азыркы мезгилде дагы бир чоң олуттуу маселелер бар, аны кийинки программаларда айтарбыз. Азыр бүгүнкү күндө толугу менен ошол келишим жөнүндө, келишимдеги акчаларды кандай колдонуу жөнүндө сөз кылып атабыз да. Анан ушул жерде ошол юридикалык базасын чыңдаганды аракет кылсак, бул бир тарабы. Экинчи тарабы бар. Экинчи тарабы ошо биздин эле коңшу мамлекеттер, Казакстан, Россия дейли, эми бул жакта Кытай бар. Кытайдыкы толугу менен баягы мамлекеттик менчик болуп аткандан кийин, ал жерде толук кандуу социализм жүрүп аткандан кийин, анын мисалы кемчиликтерин жетишкен жактарын көрүп аткандан кийин аларды да эске алышыбыз керек. Бирок бул жерде Казакстан менен Россиянын практикасында бир жакшы тажрыйба бар да. Жакшы тажрыйба деген ушул жанагы ири кен байлыктар чыгып аткан жер, ири ошого ири ишканаларды
параллелдүү түрдө ошол жерлерге орноштуруу маселеси. Бул өтө жакшы тажрыйбанын бири. Демек бул эмне демекти айтат? Эгерде биз убактысында кум төрдү ошондой практика менен жүргүзө турган болсок, бизде азыркыга чейин жана зергер заводдору пайда болуп калышы мүмкүн болчу да. Кыргызстанда бир эмес, бир үчө төртө орун алганга толук мүмкүнчүлүгү бар болчу ошол көлөмдөгү алтынды чыгарып аткандан кийин. Бул деген кошумча наркты алып келе турган механизм болчу да. Ошол жагы болуп атат да. Жумуш орундары. Ооба, анан ошон азыр ошого барышыбыз керек. Бул бир тарабы. Ошол эле өндүрүп аткан чийки заттардын тегерегинде кайра иштетүү ишканаларын куруу. Бул бир тарабы. Экинчи тарабы бар. Экинчи тарабы ошондой ири кен байлыктарда, ири ишканаларда Россия менен Казакстандын тажрыйбасында алар закондуу түрдө контролдук пакет, жанагы үлүштүн, менчиктин контролдук пакети мамлекеттин колунда турат. Ошондой жолго барышыбыз керек. 51% контролдук пакет болгондон кийин ошол мамлекеттин колунда калса, муну контроль кылганга жол ачылат деген ой бар да. Муну ушул жагын алып караганда биз ушул бүгүн биринчи экономикалык секторду карап атабыз. Калган программаларды ушуларды байытабыз деген ой да бар. Ошондуктан биз радио угуучуларга бир кабар берип кетели. Кызыккан суроолор пайда болсо, бир эле ошо эки тараптуу мамилелер эмес, жалпы Кыргызстандын экономикалык саясаты боюнча мындан ары программаларды жүргүзөбүз. Манас радиосу.